Басмайыл тартып аткан кишинин башы чыкпай атат, аттын бою 1,65 уровень экен. Атка ноктой кеткен, атка нок жетпеген, аябай күлүк дончак бар деп Каныбек мырза чакырды эле. Мынакей, Бүргөндү жерине келип, жанынан бул дончакты да көрүп турабыз. Сиздерге дагы ушул дончак тууралуу маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр жана атышкооздор. Бүргөндү жеринде Каныбек мырзанын үйүндө турабыз. Каныбек мырзаны көпчүлүк таанып калды окшойт. Элитный дончактар менен алектенген бөргөндүлүк жигит. Буга чейин 50 000 долларга Тумар, Максимус, бир топ мыкты дончактарды чыгарган жигит. Ошол жигиттин колуна дагы бир жакшы дончак ат келген экен. Мына ушул атка маалыматын сиздерге алып тартып, чагылдырып берели деп келип турабыз. Бунун артынан дагы бир кунан чыгат, кунанды да маалыматын кошо алып беребиз. Ат өзү да жанынан келсең, Каныбек мырза айткандай, өтө тез, ыкчам, күлүктөй көрүнөт. Азыр 9-май турнири Жалал Абад шаары Тел Тор ат майданында өткөнүп турат. Командага ат алып берем дегендер алып берсе дагы, менин көз карашымда, мыкты аттай экен, командага дагы чапса. Анда эмесе видеону толук көрүп туруңуздар. Мынакей, достор, мен бул ат тууралуу Каныбек мырзадан маалымат алып берейин. Каныбек, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Бул алтын түстүү атыңызды тааныштырып бериң эми. Бул дончак неме, конезаводдон келген. Россиядан ушу Бишкекке келген экен. Анан Бишкектен ушу мага келди. Мен өзүмө жактырып, билип, ине жибине чейин сурап билип алдым. Убагы бар, үйүрү бар, кудай кааласа. Эгесинин айтышы боюнча күлүк, бул жарышта, кыз жарышта жарышып жүргөн экен жанагы. Жана. Кызгы майда. Кызгы майда көрдүм. Кызгы майда жарышып жүргөн экен, күлүктүгүн көрсөңөр болот. Бою ушу 1,65. Бойлуу экен, э? Чыгат. Бийик экен. Уровеньге 1,65. Ооба, уровеньде. Анан улакка салып көрөт. Бул улагы эми гарантия деп айтты өтө. Эгесинин айтышы боюнча. Мындай жакшы айтты. Ишеничтүү укелер болот эгеси. Эми өзүм немеме толгон үчүн алдым атты. Купулуңузга толгон үчүн. Өзүмө жаккан үчүн алып келдик. Билесиң го, дончакка ооруйм өзү. Ооба, дончак менен жакшы. Дончактын ошо сындууларын алып келишке аракет кылып, элге дагы жакшы немелерди. Уялбай турган кылып айтты да мага, себеби мен дагы айттым да буларгачы, мен дагы уялбай турган болоюн. Кийин элге саткандан кийин уят болбоюн десем, ака деди, гарант деди. Гарантиясы менен берди магачы. Ошонун немесинен алып келдик да. Демек, ата энесинин айтымы боюнча ишеничтүү ат экен анда. Улагы үйүр, э? Ооба. Жакшы экен. Чындыгында анан күлүктүгү дагы күлүк экен. Күлүктүгү өтө күлүк. Эми азыр өтө семиз да, мына көрүнүп турат го. Өтө семиз. Көптөн бери миниле элек. Кааласаңар, кичине суутуп, нары бери кылып чабып көрөсүңөр. Өтө күлүк, тез, поворотторунан көрсөңөр болот. Эми могу үстүдөгү бала сал жашыраак балам. Эми ал өзү атта эми эле минип атат. Ушуга деле поворотторун көрсөңөр болот да. Ооба, бирок тез бурулгандары дагы өтө. Улакчадан минсе, бул бөлөкчө да баары бирчи. Жаш балага жаш бала да. Жаш балага ушунчалык аракетин кылып атат да. Аттын жашы боюнча 3 жаш болуп атат. 3. 3 асы болуп атат. 6 жаш экен. 6 жаш. Ат табында да, кудай кааласа, мындан нары мына. Эми күчүнө толуп, мындан нары. Жакшы экен. Бирок чындыгында өзү жоон дагы, бийик дагы, анан жеңил дагы ат экен, э, мындай ыкчам, курч, э? Өтө курч. Муну мына азыр мен видеонун башында дагы айттым да, Каныбек аке, жанакы Жалал Абадда оюн болгон атат го, 9-майга көк бөрү Кыргызстан чемпионаты. Ошол жерлерге дагы мындай чапса, сиздин көз карашыңызда жарайбы 5-5ке мисалы? 5-5ке чабып көрө берсин. Неме кылган экен, Бишкекте чабып көрүшкөн экен, Бишкек 5-5кечи эми. Ар нерсенин эле неме гарантия бар деп айта албайм, бирок 5-5 эми өтө күчтүү экен, жүгүрүп жана защита немелерге турган экен, булчу өтө күчтүү экен. Бирок эми ошол маалда буну 40 000 доллардык ат деп жана кылышкан экен да, өзлөрүнчөчү. Келип текшерип, любой жагынан чабып көрүп ала берет, алиги немеси жок, алиги атты көрүп, минип, телефондо эле бүттү кылыш жок. Келип атты көрсүн, минип көрсүн. Ооба, жакшы экен. Минип көргөндө билинет, үстү дагы өтө толо. Жаныбар, күчтүү ат. Демек, атыңыз аламан улакка дагы, беш бешке дагы, жанакы такым улак, лейлек улакка дагы жарайт экен да мындан келди. Кудай Сиздин кааласа. баягы ээсинин айтымында. Ээсинин айтымында ошондой. Билинип турат го, ат деле өзү мындай жүрөктүү ат экен. Ат жүрөктүү, курс жакшы ат экен атыңыз. Бунун каймана аты бар бекен? Каймана атын сурабадым ачыгычы. Мен ойлодум эле, «Мустанг» деген ат бар го мультфильмде, ошого окшоштурдум, бирок ат койбодум. Жана токойго качканбы? Жалдары деле кара, цвети деле карасаң, ошого окшойт экен, бирок мен ат койбодум. Эми ким алса, өзү жакшы ат кое алат да. Баасын айтың эми бул аттын. Баасы ушу мен өзүм алгандан кичине эле коюлат. 18 000 деп коюп атам. Жакыныраак 18 000 деп эле койдум мен. Жакшы экен. Анча деп кымбат айтыштын кереги жок. Келип текшерип алсын, а? Келип текшерип алсын, минип, чабып көрсүн, каалагандай кылып. Жакшы экен. Иншалла, атка жооп берем менчи. Мен Өтө бул ат бузулбаган экен ушул малга чейин, ат айныган эмес экен, травма албаган экен. Анан ат өзү өтө коро экен, көрдүң го жана келгенде, кородо жердеги чөптөрдү терип жейт экен. Ушунчалык көп салсаң, көптү жейт экен да, биттен көрүнүп турат го. Ооба, жакшы экен, бирок чындыгында. Иншалла. Жакыныраак келсең, иним, мен жакындан тартайын. Маалыматын толук уктук, баасын уктук. Мына жерге келген, иним, жакшы экен. Болду, токтоп тур. Мынакей, жакындан көрөбүз дегендерге кулак башын. Бул ошондо кандай, стереотипный дончак дегени да? Кирет, көрүнүп турат го. Стереотипныйлер ушундай жалы суюк болот, анан азыр элитныйлер жалы кичине коюураак болот да, стереотипный да. Жакшы экен. Туйлап турган тулпар экен да, ордунда тура албай. Мен жакындан тартып өтөйүн. Кичине неме болгондо чаптырып көрсөтүп. Семизирээк тең. Жакшы экен, мынакей. Жактары. Тулпар тушунда күлүк күнүндө дегендей, эми убага келатат экен да, эми оюн көрсөтө турган мезгилдер аламанда. Командага чапса командада, марага чапса марада дейт. Табро. Конзаводдун табросу ушул. Жакшы экен. Качыттары, сандары, туяктары, алдыңкы туяктары, көкүрөк төшү. Мынакей. Кабагы жагы. Жал куйругу суюк. Кулактары маңдайынан тарталы. Бул жак бетинен толугураак маалымат кылып берели. Баллон мол жак кайда, мен арт жагын тартайын, а? Болду. Оңго бери кайрайм. Оңго солго кайрып да көрсөткүн атыңы. Тезирээк ачып ал. Тездигин, бурганга оңойлугун көрсөтсөң. Оңго солго бур атты. Оозун тартпай, мында кайрып бур. Жаш бала. Ооба, жаш бала жаңы мингиш экен. Бери бур. Бур. Өтө тез бурулат, Тез экен, тез экен. Ороттор эми зор, мына жаш бала да, биринчи жолу минип атат бул. Тез экен, тез экен, тез экен, бирок чындыгында. Мынакей, достор. Маалыматын толуктап уктук. Эми мындан кийин биз дагы бир кунан бар, ошол кунандын маалыматын алып беребиз. Бастыр, зеригип калыптыр да? Зеригип калды. Жакшы экен. Ойногону менен жакшы да өзү. Ооба, ойноп турса аттын маанайын көтөрүлөт да. Ооба. Анан уктап турса настроение аласың. Жаныбар, иншалла. Бул күндөн күнгө өсүп кетип атыптыр, Каныбек, а? Бою башы узун да өзү, карасаң, билип турабы? Ооба. Өткөндө келгенде кичинерээк эле, азыр чозулуп өскөндөй болуп калды. Чозулду бул, анча чозулуп атат. Күндөн күнгө өсөт экен да бирокчу. Жакшы экен. Биз бул тайдын маалыматын баштай берели. Буну биздин каналдын көрүүчүлөрү буга чейин көрүшкөн. Ошон үчүн биз башынан бул тууралуу маалыматты кененирээк берели. Каныбек аке, бул тай өткөндө мен келгенде Намангенге сатылган эле, э? Бул Намангенге сатылган болчу. Кыскасы мындай болгон да, бул кичине заклад берип, бир 15 күн туруп бер деген да. Туруп бер деп суранган, болбой элечи. Анан бул сурангандан мен закладын алып, мен туруп берген, мен акчам чыккынча бирдеке алып койдум эле, ошонун акчам чыккынча туруп турсун, сенде акчаны берип алып кетем деген, алып кеткен деди эле да, короче. Анан ошончо күттүм, бирок. Анын акчасы чыкпай калды окшойт. Анан дагы кичине күтүп бере аласыңбы, мен анан акчаны алып неме кылып алып кетем деди. Мен уже көнбөдүм да, уже мага акча керек болчу ошол маалда. Кайра болбоду да, анан сатууга чыгардым да. Бирок ошол менен шерттешкендей жанагындай убагына күтүп бердиңиз. Ооба, кийин дагы бир жума күтүп бердим. Кийин дагы бир жума күтүп бердим. Ага дагы че-то неме кыла албады да. Анан кайра ушу сатууга чыгарышка. Кайра элге салып, кайра сатайын деп чечтиңиз анан. Сатууга чечтим. Жакшы экен. Бунун келген жашын, тегин, боюн, ден соолугун, бүт эле маалыматын. Ден соолугу, кудай кааласа, көрүнүп турат го ойноп. Ден соолугу жакшы, жеп ичиши зор. Ушу бою ушу 1,60ка жакын. Муну балага деле салыштырсаңар болот, бала 1,70ке жакын болуш керек. Анан неме, жашы быйыл, кудай кааласа, кунан болот. Кунан. Кайсы айда экенин билбейм точно, кунан боло элек да, тиштерин сүрө элек. Булар эми түбү Россиядан келген да эми? Булардын түгү Россиядан келген, ошо Ростовдон келген, бирок конный завод эмес да, по-моему чу. Эми ошо Ростовдон келген, Ростовдо частный немелерден келген да. Бирок дончак. Дончак, таза. Көрүнүп турат го өзү. Ошол. Анан жакшы экен. Мен токтой турайын, дагы жакындан тартып коеюн. Өткөнкүдөн чындап өсүп кетиптир. Башы өзү, башы бөлөк, э? Башы өтө күчтүү. Башы чоң болсо неме болот дейт го да, өсөт дейт го. Мунун башы чоң да, башынан жакындан тартайын. Кыргыз аттардын башына окшоп баягы чоң моюндары, көкүрөктөшү, туяктары, туяктары да тегерек жанагындай тик туяктан экен. Арткы туяктары, карчыты, соору. Мага эң жаккан жери ушу башы жакты. Токто, мен арт жактарынан да тартып өтөйүн. Куйруктары дагы жакка кайра. Мына күнгө чыккын, күнгө, көлөкөдөн. Бери аракка. Токтой турайын, болду. Арт жактары, чатка аяктары, туяктары, буту колдору дагы жууну. Ооба. Мүчөсү жакшы, сөз жок, жакшы экен. Бунун баасын канча дейсиз эми? Мен өзүмө жөндүрөөк келген. Жакын кылып айтайын, ошо 4000. 4. Антип элге карап, элдин чөнтөгүнө карап эле. Өзүм да жөндү алгам, ошо жөндү эле коеюн. Жакшы экен. Бирок алиги арзан койсо бул бөлөкчө экен деп ойлошпосун. Жөндү келди, мен өзүм содолашып алам да. Түшүрүп. Кудай кааласа ошол. Жакшы экен. Кошумчалай кетүүчү нерселер жакшы нерсе экен, достор. Эгер көңүлүңөргө туура келсе, арзан чыгып атат. Алып ат кылсаңар, күздөн кудай кааласа кадыресе эле чоң ат болуп калса керек. Азыр деле жанына келсең аябай чоң. Бул Каныбек мырза дагы ушундай жакшы жанагындай сынап электен өткөнүн алып келет экен. Азыр үйүндө 2-3 тай көрдүм кулундарды, дончак 5-6 миң доллардан алдым дейт. Азыр багында айланып турат. Мынакей маалымат ушундай болду. Булар Бүргөндү жеринде турат. Эгер жакса чалып байланышыңыздар.